Акчасы бар. Дагы бир 10 мүнөттөй кичине күтүп турабыз дагы, анан кичине мындай колонна кылып, как-то мындай күтүп баштайбыз дагы, анан басып баштайлык. Азыр кичине келчү кишилер кичине кармалып атат, азыр көрүп атасыңар. Дагы 10 мүнөттө кичине кирип турабыз. Көрсөтүп жатабыз, анткени азыр саясий куугунтуктоо, сөз эркиндигине болгон басым абдан мындай системалык түрдө болуп жатат. Албетте, биз каршылык көрсөтпөсө, анда бийлик өтө төргө илип, басымдоого өтө күчөтөт. Бул мындай биз аргасыздан жасап жаткан ишибиз, анткени башка куралдар, таасир этчү нерселер бийликке таасир этпей атат. Албетте, бул өкүнүчтүү, анткени эгерде бийлик элдин үнүн укпаса, анда 2005, 2010-жылдары кандай болгонун биз баарыбыз жакшы билебиз да. Анан бул жерде атылдык көбүнчө митингге чыкпагандар буга чейин катышып жатат. Бул жакшы нерсе, анткени эгерде атылдык коом, жарандык активисттер өздөрү өз укугун коргобосо, анда мындай туура эмес жолго түшкөнүбүз, бул болгон иш болуп калат. Жок, көп сүйлөп өтсө, чыгып калышты, кыйраткан. Өзүңүздүн оюңузду билдирсеңиз, бүгүнкү саясий иш чара боюнча. Азыр баштабай тура аласыз. Эч күтүлбөс ушундай кайгылуу окуялар болуп атат эл үчүн, эркиндик үчүн жапа чеккен адамдар үчүн. Анткени кыргызстандыктар суудай, нандай азаптыкты эңсеген адамдарбыз да. Ошон үчүн ушул таза булактарды, мисалы, ошол эле Азаттык, Заноза жана башкалар ушундай куугунтуктар жасап атканы, бул аябай опурталуу жана эл тике туруш керек да. Анткени эгерде биз бүгүн макул деп койсок, эртең караңгы ушундай бир жашоого келебиз Туркменистан же болбосо Өзбекстанда, баягы эркиндик чөйрөбүздү жоготуп коебуз. Ошон үчүн субботниктер дагы мындай тоскоолдуктар болуп атат. Эл дагы анча мынча түшүнбөйт экен, анткени субботникке барбаш керек. Субботник деген бул деген уже биз төлөнгөн, уже налогторду төлөгөнбүз. Мэр жана анын болгон токой департаменттери бар, алар иштеш керек да, тазалыкты бизге алып келиш керек. А мэр болсо кайта биздин укуктарыбызды мындай чектеп, субботникке чыккыла дейт. Баягы совет мезгилинде, бирок совет мезгили эмес, эгемендүүлүк Кыргызстан. Же болбосо ушул кондоминиумдорго акча төлөйбүз, ошолор баарын жасаш керек, а элди кыйнабаш керек. Ишемби күнү эл эс алыш керек, ушундай эркиндик, мындай бир театрга, ушундай марштарга чыгыш керек жана милиция өкүлдөрү эч кандай чектебеш керек. Бул деген конституция жана нупра, фундаменталдык биздин адамдык укуктар. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, ушул таза шайлоо өтүп кетиш үчүн кайта өкмөт жана башка ушул биз үстөлгө отургузган чиновниктер элге жардам бериш керек. Региондо, Бишкекте өз оюн айтып, катышып процесстерге. Бир киши биздин тагдырыбызды чече албайт. Биз бир кишинин тагдырын чеччү совет мезгилин өткөнбүз уже. Ошон үчүн парламентаризм күчтүү болуш керек. Бүгүнкү күнү парламент да бүгүнкү күндө жакшы иштей албай атат. Ошон үчүн биз кубаттайбыз жана азаттык үчүн, биздин ата бабабыздан келген нукура ушул азаттык үчүн тике турабыз жана бүгүнкү маршта катышып жана мындан ары дагы өзүбүздүн эркиндиктерибизди сактайбыз. Хотел бы услышать ваш маленький комментарий по поводу сегодняшних событий. К сожалению, идет такое мощное давление со стороны президента, в целом власти, на независимые средства массовой информации, на журналистов. И через средства массовой информации он хочет давить на все свободное общество в нашей стране. И мы считаем, что это очень плохо. Все-таки, когда президент лично подает в суд на многие, не на одну, а на многие средства массовой информации, это показатель того, что все-таки президент, его окружение, власть хочет контролировать в стране все. Потому что сегодня в стране есть только несколько независимых СМИ, которые могут писать о власти, критиковать власть. Остальные все средства массовой информации, такие как КТР, ЭлТР, Пятый канал и другие олигархические средства массовой информации, они контрольные, подконтрольные власти, поэтому они говорят только то, что говорит власть, они хвалят власть. Все-таки в стране должны быть те средства массовой информации, которые говорят о другом, которые, возможно, даже не поддерживают власть. Это нормально, это хорошо. И мы должны все-таки стараться за такую страну, за такое общество, чтобы у нас было много журналистов независимых и очень много средств массовой информации, которые пишут различные мнения, различные взгляды в нашей стране. Я уже задавал вопрос некоторым участникам митинга. 2005 год, 2010 год, 2017 год. Можно ли провести какие-то общие черты, схожести? Ну, обычно, когда власть начинает паниковать, они начинают подавать в суды независимые средства массовой информации, они начинают подавлять свободу слова и начинают давить на журналистов. Такие вещи происходили всегда, и в пятом году, и в 10-м году. Сегодня происходит то же самое, параллели есть. Ограничением для каких-то ограничений, значит, наше право проводить марш является, только если мы здесь будем какие-то лозунги, призывы к насилию говорить. Это мирный марш, поэтому мы никаких ограничений не признаем. Эдиль Долдубаевич, в соответствии с законом о мирных шествиях, вы не должны препятствовать другим пешеходам и владельцам автотранспорта для проезжей. А мы не В препятствуем. Этой связи вы решением суда должны свой марш проводить только по тротуару. В этом случае к вам никаких претензий не будет. В случае выхода на проезжую часть мы будем вынуждены применить административные действия к вам, меры к вам. Поэтому я попрошу, вот мы обеспечим охрану общественного порядка. Пожалуйста. Если по тротуару, мы вам препятствовать не будем, мы, наоборот, Ну, вам по тротуару, для того, чтобы ходить по тротуарам родного Бишкека, нам не требуется уведомлять мэрию за 10 дней или за неделю, как мы это сделали в соответствии с законом. По тротуарам я хожу каждый день. Сегодня я пойду по дороге. Эдиль Долдубаевич, в соответствии, еще раз говорю, закону о мирных шествиях, вы не можете препятствовать другим пешеходам и владельцам транспортных средств. В соответствии с этим же законом вы обязаны обеспечить мое право проводить, право граждан Кыргызской Мы Республики обеспечим, проводить мы марш. обеспечим, но при этом вы не должны препятствовать другим А гражданам. эти граждане, наши же граждане, мы их нисколько не препятствуем, мы нигде ничего не блокируем, мы в соответствии с законом, в соответствии с Конституцией, в соответствии с теми же правилами дорожного движения, мы должны идти Долдубаевич, маршем. Я маршем. вам цитирую статью закона о мирных шествиях, вы это знаете. Вы не име- Вот как раз таки в соответствии с этим законом вы не имеете права ограничить, вы должны обеспечить наше право. Вы А сами вы как раз это, противоречите, вы сами противоречите. а вы как раз говорите, это право наше пресекаете. Эдиль Мырза, вы сами противоречите. Вы говорите, мы не будем блокировать. Эдиль Долдубаевич, Вы блокируете соответствии, тем самым. Я вам сейчас процитирую. В соответствии со статьей 10 обязаны участников организации мирного собрания. Вы обязаны не препятствовать свободному передвижению граждан, не участвующих в мирных собраниях. В том-то и дело, если мы блокируем дорогу, Блокируете? Да, О чем речь а идет? мы не блокируем, мы двигаемся по дороге маршем. Но Мы вы же двигаемся мешаете маршем. транспортным средствам. Мы не Мешаете, мешаем. да, транспорт. Мы не мешаем. Мы сейчас построимся колонной, и мы, не мешая транспортному движению, если вы отказываетесь, значит, обеспечить нашу безопасность, мы в соответствии Мы обеспечим с вашу безопасность правилами по дорожного тротуару. движения По тротуару. выстроимся колонной. Мы не собираемся, значит, наших бабушек, дедушек, ошол жерде тротуарларда басып жүргөн биздин кемпир, чал, кичинекей балдарды биз тебелеп тепселеп өтпөйбүз. Биз тротуар менен басканда ошол жерде болот. Силер көнүп калдыңар, кыргыз милициясы. Ошол атка минерлер, ошол минеген джип машиналар, алар бир секунд токтоп калбасын деп. А жөө баскан адамдар, карапайым адамдардан, алардын укуктары силер үчүн баары бир. Биз ал, оказывается, ошолор тебелешибиз керек экен. Эдиль Жолдубаевич, мы вас предупредили, вот Уважаемые, я вас прекрасно понимаю. Уважаемые средства массовой информации, вот буквально в прошлом году была организована мэрией города Бишкек большое мероприятие. «Мы помним» называется. 15 тысяч человек именно по этому же маршруту, именно по этому же маршруту, который мы сейчас собираемся пройти, перекрыли всю дорогу, обеспечили безопасность Там не было решения и суда. Мирно люди прошлись. 15 тысяч человек. Там не было Сегодня решения мы суда. видим избирательный подход применения права. Предупредили. Право проведения мирного митинга. Уважаемые представители органов, давайте всем применять одинаково. Вы в прошлом году обеспечили безопасность, в этом году также обеспечили. Я Мы проведем мен мирный мындай деп митинг. Айтам. Это позор. Позор нашей власти, которая вчера говорила про память аксийских событий. 15 лет назад наши люди вышли на улицу, в чистом поле расстреляли. Мы в соответствии с законом, полностью закон на нашей стороне. И это позор, что 10 лет назад, в 2006 году, в апреле, многие из вас помнят наш марш, нам бакиевская власть этот марш разрешила, и тогда закон даже был другой. Нам требовалось разрешение, не уведомление, как в нынешнем связи с вот этим либеральным нашим законом нашего, значит, принято в 2012 году, а соответственно даже всеми драконовскими законами прошлого Курманбек Бакиев нам обеспечил право на свободу собраний и митингов в апреле 2006 года. А сейчас нам пытаются запрещать. Это не соответствует закону. Биз эмне дешибиз керек? Сүйлөп кете бериш керек. Жок, сүйлөбөй, как-то мы должны что-то повторять. Я что-то скажу, а что-то или, знаешь, азаттык, азаттык, там, я не знаю. Азаттык, азаттык. Сен эмне ошол кетпейли, арткы группа калып калды деди, артта. Жок, а что? Байсал, сен интервью алдың беле? Требуем свободу политическим заключенным. Требуем прекратить репрессировать журналистов. Свободу слова. Нет узурпации власти. Сегодня мы видим, что на самом деле власть узурпируется одной партией. Жалгыз гана Жанар Акаев келип, Ата Мекен депутаттары дагы. Саясатчыларга боштондук. Сизге да. Жакшы нерсе таптык. Я хочу поблагодарить инициатора этого марша Эдиля Байсалова. Он Ушул. Биринчи кезекте белгилеп коюшум керек, бул СДПК партиясынын же фракциясынын атынан чыккан жокмун. Мен жаран катары бул жерде чыктым, анткени биздин коомго күчтүү журналистика керек, анткени бул чиновниктерди дагы тазалап турат. А соңку окуялар, соңку соттошуулар бул журналисттердин өзүн өзүн чектебишине алып келиши мүмкүн. Соттошуулар уланып атса, журналисттер оор темаларды, курч темаларды жазуудан коркуп калышат. А негизи сапаттуу журналистика, калыс, курч журналистика бул коомду өнүгүшкө, коррупция менен күрөшүүгө, тескерисинче, бийликтерге чоң жардам берет деген ойдомун. Азыр эле ушул негизги жолдон жүрүш жасоого тыюу салып койду да, анан буга сиздин пикириңиз? Эми мен бул жакта эми жарандардын жанагы автобусуна дагы койбогула, алар дагы менимче, тротуар деле жаман эмес деп ойлойм, анткени ал жактан дагы, мисалы, башкаларга мындай Жүрөттөн балдарга зыян тийбеш керек. Менимче, тротуарда жүргөн деле жаман эмес, жакшы эле, жетчү жерге жетип өзү. Жака басып өздөрү. Жок, милицияга эмне боло береби, бизге болбойбу эмне? Урматтуу шаардын тургундары, тынч митингге кошулгула. Уважаемые жители города, присоединяйтесь к нашему мирному шествию. Мы за свободу слова, мы за демократию, мы против репрессий, мы за экономическое развитие. Присоединяйтесь. Зрители, как именно по этой улице ходили десятки тысяч людей на акции, которые организовала местная власть. А сегодня вот. Один. Эми шаар тургундары, шаар аларды мындай карап, таңдалуу менен гана чектелип жатышат, мына өзүңөр көргөндөй. Бөлкан. Мы сейчас выйдем на проезжую часть. Колонна төрттөн кылалыкпы? Может быть, мы только одну полосу возьмем? Мы это төрттөн кылалык, э? Ооба. Кулагында эметчи. Более-менее. Эч кандай уруксат кереги жок. Эркиндик. Кыргызстан! Азаттык! Эркиндик! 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 Надо сначала эркиндик, Азыр уже потихоньку төрттөн колонна выстраивается, төрттөн. Төрт кишиден колонна выстраивается, колонна по четыре человека. Колонны по четыре человека, пожалуйста. Колонна четыре человека. Бул жерде беш алтоо бартасыңар, туугандар. Төрт кишиден турсаңар, төрт кишиден. Төрт кишиден турсаңар, төрт киши. Выборов будет уже намного проще. Ким сүйлөө каалоочулар барбы сүйлөйт? Сотко кайрылуучулар барбы, сот? Первомайский сотко сөз айтуучулар барбы? 1-май сотуна сөз айтуучулар барбы? Бериңиз, бериңиз. Кыска гана. Можно пройти? Кыска гана. Да, мы вам мешаем в вашей жизни. Проходите мимо. Так лучше будет для вас. Идем по проезжей части. Жокпу сүйлөөчүлөр? Эркиндик! Азаттык! Кыргызстан! Эркиндик! Азаттык! Кыргызстан! Эркиндик! Азаттык! Кыргызстан! Эки күн туралы Жалал-Абадта, Нарын таласта, ошол токтосок, анан уже Бишкекте тяжести Бишкекке келет. Азыр баягыдан кармашалы дагы, борборго өтүп кетебиз. Азаттык! Кыргызстан! Эркиндик! Азаттык! Кыргызстан! Эркиндик! Азаттык! Кыргызстан! Эдил, Эдил, бияк менен басасызбы? Ооба. Анда ортого чыгыңыз. Ооба. Это Сусар. Так, теперь лозунг. Чыгып кандай болот? Биз аркы жол менен кете беребиз, машина бизден кете берет. Бери жагы менен кете берет. Болду, сүйлөшүп алалы. Эдил, келаткан машиналар келе берсин. Ооба. Давай, кет. Так, буюрса, эй. Давай, кет. Давайте микрофон. Эркиндик! Азаттык, Кыргызстан, эркиндик, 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 эркиндик, азаттык. Жүрү, Мавлян, жүрү, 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 жүрү. Жок, бияка эле жүрүңөр. Жөн эле айтып айтпайсыңарбы? Акырын, акырын. Ким кармайт? Эмне кармагансың? Эч ким. Сен кармап атпайсың. Кармасаңчы. Э, кой бергиле. Цепочку взяли. Это мирный митинг, мирный! Эй, солдаты! Э, тротуарга чыкпа деп айтпайсыңарбы? Эй, солдаты! Жолдун чекеси менен баскыла деп айтпайсызбы? Давай жолдун. Тезирээк жолдун. Боштондук! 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 Чему препятствовали митингу? Позор! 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 Чыгарабыз! Баары 1 метрден арка жылга, 1 метрден, силер даже биз айтабыз, 1 метрден. Жолдон чыгыңыз. Кане, давай. Милиция балдар, балдар кое бергиле, кетебиз, давай. Кое бергиле балдар. Балдарды кое бергиле. Жаңы эле сүйлөшмөдүк, байке. Мына артка жылга, давай. Баары артка жылга, балдар. Балдар, биздин балдар артка жылга, бар. Артка жылга, мына балдарды кое бергиле, давай. Силер Мавлян чыкпай, эл кетпегиле. Балдар. Мавлян. А, Мавлянды Балдар, кетиресиздер. милициянын ким старшийиңер? Балдарды кое бергиле, мына биз артка жылдык. Эркин эл саясий партиясынын төрагасы Мавлян Асланбеков. Биз сүйлөштүк го. Биз артка жылдык. Эми кое бер. Биз артка жылдык. Жылгыла, балдар артка жылгыла. Отур, отур. Равшан, отур, отур. Эй, эй. Эй, Мавлянга бошондук! Баспайсың. Баскылар. Мавляна, бошондо. Подполковник, сенин сөзүң канаке? Подполковник, канакей сен? Пресса, аккуратно. Мавляны чыгарбай. Прессага тийбегиле, прессага тийбегиле. Азыр мен жаңылыктар бошотуп келем атырмын. Мен бар бошотуп. Тийбегиле, кармабагыла. Балдар, старшийлер, старшийлер чакыргыла, балдар. Балдар. Не давите. Бошондо. Следят за нашими. Меня задержали незаконно! Меня, представителя Жаңы, других представителей! Отпустите! Каергиле! Каергиле! Мыйзамсыз! Милиция кызматкери, кетпейбиз бул жерден чыгармайынча. Чыгаргыла! Баштандык! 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 Чыгара! Чыгаргыла! Эмнеге тийишпегиле? Сен эмнеге угуп атасың? Эмнеге тийишпегиле? Асад, осторожней! Баштандык! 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 Чыгаргыла! Милиция кызматкерлери мыйзамсыз карап кеттиңер. Марштын тынч марштын катышуучусу. Бошоткула. Бошоткула! Бошоткула! Милиция кызматкерлери, мыйзамсыз буйрукту аткарбагыла, барыңар жоопкерчиликке тартыласыңар анда. Мыйзамсыз иштериңер. Эй, полковник, келбейсиңер бу жака. Түшүндүрбөйсүңөр өз ишиңерди. Элдин астында чыкпайсыңарбы? Конечно, пойдем. Пойдемте, закончим. Уважаемые участники марша! Наших участников марша задержали! Незаконно, надо освободить! Незаконно задержали! Эй, не трогайте, не трогайте! Не трогайте, не трогайте! Микрофон кимде? Продолжим свой марш. Продолжили, кеттик. Сегодня ограничили незаконным решением суда. Все, балдар, балдар, кыздар, артка жылгыла, болду, баары артка жылгыла, болду. Болду, кой берели, болду, барбай. Балдар, кыздар, артка жылгыла, все, болду. Жылгыла, артка жылгыла, баарыңар, болду. Балдар, биздин команда, журналисттер бияка баскыла, барыңар. Кой бербей, эмне болот? Айда эшикке чыгар. Айда чыкма. Буша, буша. Айдан кармай. Жүргүлө, баскыла, журналисттер баскыла. Айда. Каныбек, айда. Болду, ампар биз бошотпойт, баскыла. Эй, вы что? Депутатов, депутатов, вы что делаете? Вы не неприкосновенность. Депутат, вы что? Вы в каком? Какой беспредел? Порядок, законно, законно решаете. Депутаты, Частьтан чыгып тротуар менен кетти. У нас вообще по решению суда можно было до Льва Толстого. Можно просто объяснить. У нас было в руках решение суда. Я вообще не натравил. Не поняла, что у вас. Да. Я не Ара. Эмне себептен кармап кетти Каныбек Иманович? Бас, бас. Штраф салат, кое берет, ал эмне алмак. Биз эми муну биринчи көрүп атабыз, конечно, обязательно. Эдил келип алды да. Бөлүп кетишти. Мындай жөн баспайчы. Эркиндик! Азаттык! Эркиндик! Азаттык! Эркиндик! Азаттык! Эркиндик! Азаттык! Эркиндик! Азаттык! Кыргызстан! Кыргызстан! Боштондук! Бийлик азаттыкты жапкысы келип атат. Бийлик занозаны жапкысы келип атат. Бийлик 24 кейжини жапкысы келип атат. Бийлик журналисттер Нарынаевди, Александр Кимди камагысы келип атат. Бийлик граждандык коомдун өкүлдөрү Рита Карасартованы камагысы келип атат. Адвокаттарды камап атат. Саясатчыларды камап атат. Булардын баардыгы мыйзамсыз жана эркиндиктин принциптерине туура келбейт. Эдил артып өтө албай кетип калды. Жок, жана 5000 киши чогултканча дайын болуш. 5000 киши чогултканда маселе ошондо. Ага чейин алып кетебиз. Силерге аябай уят. Сизге уят, ошентип көчөдө карап турган. Сиздер уят. Наоборот, биз болгондор болсо, ошону Спокойно, мага окшогон бир киши болгондор камап эле. Боштондук! Нет. Мирная революция. В сознании, в сердцах. Бог есть. Шумит калып кетти да. Бүгүн жанагы сөз эркиндиги деген митинг болот. Можно было так, нет? Остается каждый. Хотя мы что, не обидимся? Кандидатов выразить позицию по системному давлению на наши свободы. Мирное шествие. Вы знаете, что в соответствии с этим незаконным решением Свердловского суда нам сказали двигаться только по тротуару. Это было соответственно исключительно вопиющее беззаконие, не имеющее никаких законных оснований, потому что единственным основанием для ограничения права на свободу собраний и митингов может быть, если мы угрожаем безопасности, если мы призываем к насилию. Но если мы заранее подаем уведомление о марше, то власть обязана обеспечить наше движение. Она обязана сделать нам, чтобы мы двигались, мы не блокируем дорогу, мы двигаемся, мы даже собирались двигаться по одной полосе, даже не в ту сторону, не в другую сторону, улица не должна была быть закрыта. Мы люди, всегда живущие по закону. Но сегодня утром нам дали незаконное постановление Свердловского суда, которое было принято келейно, ночным временем. Они, если бы хотели бы ограничивать наши права, заранее должны были это решение принять, чтобы мы успели его обжаловать. Они приняли его поздно ночью, а может быть, вообще просто подписались. И вручили нам сегодня утром, чтобы мы шли по тротуару. Хорошо, мы решили не идти на столкновение. Мы подчинились решению суда, потому что мы люди законные. Даже незаконное решение суда, мы его приняли. Но в соответствии с этим решением, уважаемые журналисты, наше право на мирное шествие было ограничено тротуаром только до улицы Льва Толстого, потому что это было, значит, решение Свердловского РОВД на административной территории района. После улицы Льва Толстого наше право было в соответствии с нашим же желанием и уведомлением идти маршем по проезжей части, не блокируя дорогу. И вы видели, что наше это право незаконно нарушили, нам провели произвол, нам произвели беззаконие, несколько наших участников задержано. А смотрите, здесь сколько мало осталось. Большая часть людей осталась, значит, вот они шли. Вы знаете, мы шли очень быстрым маршем, очень много пожилых, очень много других людей. Они шли за нами, очень растянулись. Ну вот сколько до нас сюда дошло. Маленькая, малая кучка. Большая часть людей была разогнана наверху. Они были напуганы и испуганы. Но, я еще раз заявляю, кыргызское гражданское общество не псевдоборцы, а именно нам принадлежит результат борьбы за свободу. Это не результат борьбы одного человека. И если кто-то рассчитывает, что мы устанем, что мы боимся, что мы вышли на пенсию, или что мы дадим кому-то вершить здесь беззаконие, он ошибается, и они ошибаются. История и правда на нашей стороне. Мы пережили дни 100 раз темнее, мы пережили дни 100 раз страшнее. Мы боролись с режимами сто раз сильнее, и мы их победили, и победим на этот раз. Мы не устанем, мы отстояли свободу раньше и неоднократно отстоим свободу и сейчас. Спасибо за внимание, спасибо всем участникам собрания. Незаконные действия были не только в отношении граждан. Это не митинг, это пресс-конференция наших депутатов. У которых есть как бы иммунитет. Для них не существует никаких преград. Урматтуу туугандар, урматтуу журналисттер, башынан Южный воротадан бери чогуу биз менен келатасыздар, баарыңыздар күбөсүздөр. Мыйзамды бузайын деген оюбуз жок болчу. Жакшынакай соттун чечими менен, мейли ал мыйзамдуу, мыйзамсыз, соттун чечими болгондо биз аны аткарып келаттык эле. Бирок мыйзамсыз бийлик атайын ошо провокацияга түртүп, элди, биздин катарыбызда катышуучуларыбызды кармап кетти. Аны дагы көрдүңүздөр. Алар дагы мыйзамсыз эч нерсеге барган эмес. Менин жанымда турган балдар эле, ошолорду алып эле милициялар артынан начальниктер «Бол, бол» деп көргөздү дагы. Мен ойлойм, силер деле ошону снимать этип калдыңар болуш керек деп. Көбүрөөк элге чыгарсаңар ошону. Булар башынан эле келатканда эле билген ким кимдерди кармап кетерин. И то ошондо да биз кичине баягы айбат көргөзгөн үчүн башкаларын да кармабай калды окшойт, бирок эки үчөөнү кармап кетти. Бул мыйзамсыздык, бийликтин бир өзүнчө бир атайын бир планы бар, бир ниети жаман сценарий бар, ошого түртүп атат элди. Мындан кийин, мисалы үчүн, баягы арга калтырбай атат, анткени кайра эле ошо сөз эркиндигине, ошо бүгүн кармап кеткен балдардын эркиндигине кайра күрөшүүгө туура келет, кайра ачуу сөздөрдү бийликтин дарегине айтканга туура келет. Мына ошого алар бизди түртүп атат да. Ошон үчүн жалпы биринчиден, баары келгениңиздерге чоң рахмат айткым келет. Бул эми күрөш токтобойт, токтобойт, анткени жаныбыздагы бүгүн жүргөн балдар дагы ошо чогуу жүрөбүз, чогуу эркиндик үчүн күрөшөбүз, сөз эркиндигин чогуу, сөз эркиндигине күрөшөбүз деп келаткан балдар болчу. Ошон үчүн мен ойлойм, эми силер дагы, журналисттер, алардын тагдырын карап, бүгүндөн баштап баягы бийлик кандай дагы мыйзамсыз аракеттерди карайт, көзөмөлдөп турганыңыздарды суранам. Урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, бүгүнкү күндө чын деле аябагандай оор абал келатат Кыргызстанда. Бизге бүгүнкү күндө силердин колдооңор, силердин жардамыңар аябагандай зарыл. Биз силердин баардыгыңардан жардам сурайбыз. Эгерде силер массалык маалымат каражаттарын колдобой турган болсоңор, саясатчылар, граждандык коомдун өкүлдөрү, журналисттер активдүү, биз өзүбүздүн күчүбүз менен азыркы бийликке каршы тура албайбыз. Азыркы бийликтин сөз эркиндигине, эркиндикке, тынч өтүп аткан митингдерге жасаган чабуулу бул биздин баарыбыздын келечегибизге, мамлекетибиздин келечегине болгон чабуул болуп эсептелет. Ошондуктан дагы бир жолу айтам, бизге силердин баардыгыңардын жардамыңар, баардыгыңардын колдооңор керек. Экинчи, биз бул менен токтобойбуз. Баардык саясатчылар колубуздан келишинче, граждандык коомдун өкүлдөрү, журналисттер бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, бийликке колубуздан келишинче каршылык көрсөткөнгө аракет кылабыз. Бул биздин биринчи гана жүрүшүбүз. Экинчи жүрүшүбүз эркиндик жана келечек жүрүшү. Март аягынын аягында, апрель айынын башында биз улантабыз. Массалык маалымат каражаттары аркылуу, социалдык түйүндөр аркылуу баардыгыңарды март айынын аягына, апрель айынын башына эркиндик жана келечек жүрүшүнө даярданууга чакырабыз. Биз алдын ала ушундай жарыя кылып атабыз. Аны менен бирге оппозициялык маанайдагы саясатчылар, граждандык коомдун өкүлдөрү кечээ күнү Аксыда болгон кичинекей курултайда апрель айынын башында же болбосо март айынын аягында Жалал Абад областында бүткүл кыргыз элдик курултайын чакыруу боюнча чечим кабыл алдык. Жалал Абадта бүт бардык Кыргызстандын өкүлдөрү менен бирге чоң элдик курултай өткөрөбүз. Биз токтобойбуз, биз күрөшөбүз мындан ары дагы. Урматтуу мекендештер, мына акыркы жылы болуп аткан саясий процесстер, мисалы үчүн Текебаевдин камалышы, башка саясатчылардын камалышы, ачык ой пикирин айткан саясатчыларга кылмыш ишин козгоо, андан кийин мына эркин журналисттерге сотко берип 2 миллион, 3 миллион, 5 миллион сомдук доо арыздарды берип, алардын үйлөрүн, мүлктөрүн камакка алып, аларды ормон опоза коркутканы, урматтуу кыргызстандыктар, бул Биздин 25 жылдагы жетишкен демократиялык баалуулуктарды сындыруу аракети. Бул элди сындыруу аракети. Бул бийлик өзүнүн мөөнөтүн узартыш үчүн, өзүнүн кланынын таасирин узартыш үчүн болуп аткан жандалбас аракети. Булар бир гана жолду тандады, кара күч жолун. Булар диалог жолун эмес, консенсус жолун эмес, булар кара күч жолун, кара күчкө салуу, күч органдары менен, репрессиялык аппараттар менен баарын камайбыз, баарын талкалайбыз, ачык сөз айткан журналисттерди сындырабыз деп, булар жүрүп бараткан поездду астына чыгып токтотууга аракет кылып атат. Бирок, урматтуу кыргызстандыктар, бул бийлик мындай жол менен эч качан жеңишке жетпейт, анткени жүрүп бараткан поездду астына чыгып токтото албайт эч ким. Ошону түшүнбөгөнү өкүндүрөт. Ошондуктан биз, кыргызстандыктар, эч качан баарыбызды камай албайт, баарыбызды сындыра албайт. Ошондуктан биз көппүз, биз тилектешпиз, биз бирдиктүүбүз. Ошондуктан бул биз тилектештик менен, бирдиктик менен демократияга, сөз эркиндигине, эркин ой жүгүртүүгө болгон умтулуулар менен биз эч качан бул бийликтин өкүмзардыгына жана зөөкүрдүгүнө моюн сунбайбыз. Саламатсыңарбы, дорогие журналисты, видеооператоры, все люди. Мы вышли защищать вас. Мы представители гражданского общества. Я не представляю никакую партию, я очень неравнодушный гражданин этой страны, и мы пришли именно защищать вас, свободу слова, этот принцип, потому что вы представляете наш голос, вы нервы нашего общества. Нерв болеет, если общество больно. Надо источник убрать, а не нервы задавлять. Поэтому по местным кыргызстанским законам тоже не позволяется преследовать свободу слова. По международным законам принцип свободы слова самый важный, высокий закон. Мы, кыргызстанцы, может быть, у нас отняли материальные ценности, может, коррупция вся, все эти здания, улицы, многие вещи, может быть, продали. Мы не можем это контролировать. Но у нас свобода слова самое последнее высокое право. Мы не можем это отдать, и мы за это постоим. За нас наши тела могут арестовать, но наш дух никогда, потому что кыргызский язык самый, кыргызский народ самый высоко свободолюбивый народ в мире. Не зря у нас произошли эти волнения в 2005-2010. Если каждый раз будут узурпировать власть, мы никогда не устанем отстоять свое право, свою свободу. Поэтому спасибо вам. Кыргызчада айтып коеюн. Урматтуу жалпы маалымат каражаттары, сиздер үчүн абдан силерге рахмат айтабыз. Силер үчүн чыктык бүгүн, анткени мисалы силер биздин үндү жеткирип атасыңар, мына видеокамералар тартып атасыңар, ушуну керектүү калкка жайып атасыңар. Кыргызстандын Москвада, каякта отурган жарандары көрсүн бизди, кайсы чет өлкөдө, Москвада отурабы, Россия, Америкада жүрөбү, Кыргызстанда ушундай кысым болуп атат. Баардык саясий мындай кааша сүйлөй алган адамдар эле эмес, жөнөкөй акындарды, жөнөкөй буудулдарды дагы кысып атат. Ошондуктан биз мына бир күнү бул гана саясатчылар келген жок, биз баардыгыбыз, эл баардыгыбыз ушул жерге келип чыктык, анткени Кыргызстандын ички закону боюнча дагы, жалпы маалымат каражат боюнча дагы, эл аралык закон боюнча дагы жалпы маалыматты кысканга болбойт, анткени бул сөз эркиндиги, бул Конституцияда, эл аралык универсальный пакт жазылган. Ошондуктан силерге чоң рахмат. Кайрадан биз менен чогуу болуп, биздин күрөштөрдү чагылдырышыңарды суранабыз, анткени Кыргызстандын эң жогорку, эң алыс, эң акыркы гана укугубуз бул эркиндигибиз. Биз ал үчүн жаныбызды да беребиз. Последние события расскажите. Уважаемые журналисты, ровно как год политические репрессии начались. 22 марта 2016 года задержали ряд политических оппонентов, которые якобы готовили политический переворот. И тогда многие политики не придали этому значению, и результат пожинаем мы. Теперь, на сегодняшний день, когда свободу слова, когда же на журналистов посыпали целые серии исков, я думаю, что вы, журналисты, средства массовой информации в стране не будете стоять. Сегодняшний день мы под угрозой. Сегодняшний день эта власть, применив обратно грубую силу, пытается нас поставить в угол или загнать в угол. Я заявляю, никто нас, кыргызский народ, никто не поставит. Мы обращаемся к международным организациям. Обратите внимание, то, что происходит в Кыргызстане. Обратите внимание, как кучка коррупционеров, придя во власть, сделав через власть целое состояние, на сегодняшний день ссылается, что эти земли ему достал, еще отец дал. Эти якобы заводы, якобы он Бог ему дал. Я однозначно заявляю, мы не будем терпеть коррупцию, мы не будем терпеть зажим свободы слова. Это ничем хорошим не кончится. Я обращаюсь к власти, одумайтесь, посмотрите на себя со стороны. Что вы делаете? Мы сегодня уже среди народа уже идет разговор, что Бакиев кровожадный был, но эти мстительные, мстительные, и через месть они хотят поставить кыргызский народ на колени. Я заявляю, что это у них не получится. Спасибо. Не, пускайте расскажет он. Он расскажет, что произошло, потом вы. Остальные тоже. Урматтуу кесиптештер, журналисттер, ак мөңгүлүү бийик тоолор кыргыздыкы, аны эч ким эч качан ала албайт. Ошол сыяктуу сөз эркиндиги да кыргыздыкы, силердики. Манас эпосу да сөздөн жаралган, Библиядагы Куран да сөздөн жаралган. Кыргыз баласы төрөлгөндө сөз менен бата берет. Кыргыз баласы алдай болгондо ошол сөз менен ырдап кутатат. Сөз менен эгин сепкен, сөз менен дарылаган, сөз менен сүйүүсүн билдирген адам акыркы дүйнөгө узап баратканда сөз менен кошок айткан. Ошол сөзүбүздү бүгүн бизден тартып ала алабы? Эч качан тартып ала албайт. Кыргыз эли Колизей, Тажы Махал курган эмес, кыргыз эли сөздөн мунара жараткан. Кыргыз элинде сөзгө бай эл жок. Анан ушул бийлик ошо бизди сөздөн тартып алабы? Сөз бул макал лакап, сөз бул Калыгул менен Арстанбектин ырлары, бул Жеңи жок менен Токтогулдун ырлары, бул Шайлабек Дүйшөев менен Анатай Өмүркановдун, Кыялбек Урумбеттин ырлары. Анан ошол сөзгө чычалап, бүгүн эң акыркы калган эркиндигибиз сөздү басып ала баштап атат. Бул чоң зордукчулдук. Кыргызстанды дүйнөгө тааныткан үч эле байлыгы бар: бул жаратылышы, эркин эли, демократиясы. Ушул үчөөнү жоготсок, анда биз эгемендигибизге кесепети тиет. Ошон үчүн бүгүнкү келген активисттерге, граждандык коомго, Ата Мекен партиясынын өкүлдөрүнө мен миң мертебе рахмат айтам. Биз азыр бир тамчы суубуз, биз эртең бир булак суу болобуз, бүрсү күнү дайра болобуз, деңиз болобуз. Бул бийлик күрүмдүк эле. Эгерде жетинчи этаждагы бийлик эл колдобосо, эч нерсеге арзыбайт, отургуч эле калат. Ишеними кеткен бийлик эчтеке арзыбайт. Мына милиция кармашты, эч мыйзам бузбагандан кийин кое берүүгө аргасыз болду. Ошол дежурный милиционер азыр кое берем деди. Бир саат жана күбөлөрдүн сурап алып туруп, аякта Расул Үмбеталиев эксперт, BBCнин журналисти, дагы бир журналист, анан Мавлян менен Айбек бар. BBCнин журналистин да кармап алышты. Бирок биз милицияга таарынбашыбыз керек. Бүгүнкү жанагы жерде провокацияны полковник милиционер кылды. Эки кадам ары баскыла деди дагы, Мавлянды салып кетти. Артынан биз барсак, бизди кошо салганга аракет. Биз эч убакта мыйзам бузбашыбыз керек. Биз төңкөрүшкө каршыбыз, биз революцияга каршыбыз. Бирок бийлик тап берсе, биз сүргүгө өчүшүбүз керек. Бийлик бешөө болсо, биз 100 болушубуз керек. Биз ошентип гана күч ала алабыз. 2005те биринчи азаттыкка тийишти эле, аягы эмне болду? 2010до биринчи азаттыкка тийишти эле, эмне болду? А бүгүн азаттыкка гана эмес, Заносага, 24 kgге, ар бир эркин журналисттерге, Сентябрь телеканалына, баарына тийишип атат. Биздин журналистика жаш бөбөк бала сыяктуу. Жаш бөбөк балаң кээде жаңылып сүйлөйт, кээде жаңылып калышы мүмкүн, кээде жыгылып калышы мүмкүн, бирок ал өз балаң да. Кыргыз журналистикасы да ошондой. Булар коррупцияны жазып баштаганда чычалап, анан кийин буларды тумчуктуруп башташты. Кыргыз журналистикасын тумчуктурам дегенден бул келечеги жок саясат, бул чирип бараткан саясат, бул эртең банкрот болуп жаткан саясат. Ошон үчүн биз кыргыздын мыкты журналисттерин, кыргыз журналистикасынын лидерлерин коргошубуз керек. Уважаемые коллеги, главное достояние Кыргызстана — это свобода печати. Это такое же естественное право, как право на жизнь. Если хотят отнять это наше право, ну тогда у нас ничего не останется. Поэтому отстаивать свободу журналистики — это требует мужественные поступки. Поэтому я благодарен сегодня нашим активистам, представителям гражданского общества, нашим журналистам. Мы сегодня показали, что мы есть, мы вместе, мы будем пресекать любые покушения в сторону свободы слова, потому что это главное достояние. Кумтор, Кумтор вот через 5-6 лет уже все не останется ни одного грамма золота. Но останется это слово. Только через слово можем возродить дух. Только через слово мы можем пресекать коррупцию. Вот сегодня не только свободу слова, нет и свободной судебной системы. Сегодня нет свободной предпринимательской деятельности. Сегодня нет свободы мысли. А это главное достояние. Что делает человека человеком? Если будет свободная конкуренция в политике, если будет свободная конкуренция в предпринимательстве, это будет свободная конкуренция в прессе. Тогда только пойдет улучшение жизни. Только свобода – это основной источник продвижения вперед. Это главный детонатор любого движения. Поэтому кыргызы, кыргызстанцы – это свободолюбивый народ. И никому не позволим покушаться на этой святыне. Поэтому я всех благодарю. Сейчас мы будем требовать. Азыр, прошу извинения, азыр дагы бир саат убакыт берели, бошотсун биздин беш кишини. Себеби биз бирөөнү да таштабашыбыз керек. Бирөөнү да таштабашыбыз керек. Мага дежурный көзмөтчү офицер убада берди, бир саат ичинде бошотобуз деп. Күтө туралы сизге. Камбердаке, получается, только вас освободили, а там еще пять человек остались, да? Они сейчас опрашивают, наверное, обещали в течение часа освободить. Ну, а только вас? Да. Здравствуйте. Я думаю, президенту Атамбаеву следовало бы помнить, с чего начинались события 2005-2010 года. А ведь это тоже было именно с нападок на СМИ, с нападок на журналистов и на издания. А фактически у нас в стране ничего не осталось, ни экономики, ни промышленности, ничего нету, да? Осталась только единственная свобода слова, которую теперь нас тоже хотят и этого лишить. В итоге мы будем, скажем, как в какой-нибудь африканской стране, хотя уже африканские страны некоторые нас перегнали и по уровню экономической свободы, и по уровню, по многим уровням. Поэтому, когда Атамбаев говорит, что мы якобы критикуем только из-за того, что нам некуда уехать, но это глупость несусветная. Уж кому-кому, а главе государства надо было бы, как он сам говорит, фильтровать свой базар. Да, прежде чем говорить. Мы живем здесь, потому что это наша страна. Мы выступаем, потому что мы хотим жить свободно. Мы хотим жить, чтобы наши дети жили свободно. После нас осталась свободная страна, и чтобы не приходилось, как в Туркмении или как в Узбекистане, бегать там куда-то за границу, чтобы уже не было такого. Я больше могу написать, чем говорить. Спасибо, Улукбек. За ваше мужество спасибо. Урматтуу журналисттер, саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мен айтат элем, 26-февралда айттым эле, дагы да айтып кетейин: Текебаевдин камалышы бул сөз эркиндигинин камалышы депчи. Мына сөз эркиндигинин камалышы болуп атат. Азыр сөз эркиндигин жөн эле тебелеп атат. Сөз эркиндиги, мына журналисттер, сиздер деле турасыздар, төртүнчү бийлик. Сиздер деле асмандан алып жазбайсыздар да, асмандан албайсыздар да бирдекени, ошо бир нерсеге таянып жазасыздар да. Ошон үчүн сөз эркиндигин коргоп калайлы. Ушу келген адамдардын баарына ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сүйлөй туруң. Биз кулактанууну коюп коелук. Ооба, ошол боюнча дагы. Бизде биринчиден 23-мартта, 24-мартта, силер билгендей, революция күнү белгиленет. Ошол бир күн мурун биз эркиндик форумун уюштуруп жатабыз Атамбаев корккон. Ошол силерди да катышып келгенге чакырабыз. Мы проводим форум свободы. Как сказал Иманалиев, свобода, она заключается не только свобода прессы и слова, но зажимаются все остальные свободы. И поэтому вот это все обсудить мы с широким участием это обсудим в отеле «Пинара» 23 марта в 10 часов. И приглашаем вас принять в нем участие. Там примут участие не только политики, но и гражданские бизнесмены и другие люди. Широкий круг. Потом, следующее объявление. В конце этого месяца мы проводим обратно митинг, марш, потому что нас не запугать, потому что вот эти три зака, попытки, вот эти силовое давление, когда депутатов толкают и чуть ли не избивают, это все показательно для других граждан страны, для того, чтобы они не выходили, не высказывали свое слово. Мы скажем, что и заявляем, что нас не запугать, мы будем продолжать акции протеста, потому что других слов эта власть не понимает. И тех провокаций, которые она делает во вред себе. Это условно будет 28 марта перед КТР. Но мы еще заранее вам всем сообщим. На этом, наверное, все, да? Если других участников нет, то, наверное, мы на этом и завершим. Спасибо большое за принятие участия. Но мы будем следить за Свердловском РОВД, до сих пор ребята находятся. Будем требовать их освобождения. Надеюсь, что они сегодня выйдут. Спасибо. Алар али жашкан жок, кое берген эмес. Азыр кармалгандар кайсы жакта болду? Ресторан атын айтты, ошол жерге 100 аялды чогултуу үчүн. Точно. Прямой кетти, кошуп коюшсунчу. Кургазы. Прямой кетти, кошуп коюшсунчу. Болду, бүттү. Көргөзүп койбоймунбу? Прямойду карагыла дедим. В течение часа Эммануэль сказал, всех отпустят. Эмелер өзү каяка кетти? Ата мекенчилер каяка кетти башта? Сен барасың? Болду бе? Не возьмешь? Нет, обычно в прошлый раз, когда его поймали, вчера вот.